Аттын пешенесинде жакшылык, ийгилик, бакыт, жеңиш, ырыскы басып койгон экен да аттын пешенесинде. Ошон үчүн дайыма айтабыз: эй, улакчылар, Алла ыраазы болсун, ат минерлер, аттын башына чаппаңыз, бактыңызга чабасыз деди. Башка жерге чапсаңыз деле болот, жалы бар, мойну бар, жамбашы бар, чаба турган жерлер толтура. Алла буну жаратып, бизге баш ийдиртип койду, мингиле деп баардыгына. Бирок кордогонго уруксат берген эмес. Пайдаланганга, туура пайдаланганга уруксат, бирок кордогонго уруксат берген эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир жолу бактын жанынан өтүп баратса, бир төө ыйлап атат. Пайгамбарыбыз келип туруп сыйлаганда унчукпай калды. Айтты: «Мына төөнүн ээси ким?» — деди. Бир жаш жигит экен. Анан пайгамбарыбыз арызданып аткан экен: «Бул мени көп иштеттирет, бирок чөп жем сууну аз берет», — депчи. Айтты: «Сен, — деди, — акысын бергин», — деди. «Ар бир боору бар жаныбарга боорукерлик кылганың үчүн сооп жазылат», — деди.